that you could easily take away. Мен кыскасы зериктим, биякта шорпон бушкача TikTok көрдүм, видео тарттым, анан мен унутуп калыптырмын. Мына байкалат болушуңар керек. Мен мынтип тырмагымды жасатпай калдым, кирпиге кектирбей калдым, анан өзүмдүн эле кирпигимди, анан кашымды ушинтип сонун кылып ушул аккаунттагы жекем жасап берди. А концерттен алдын жасаткан болчум. Азыр дагы туш койбогон үчүн анча болбой атат. Эми сонун болуп кайрылып калган. Кашымды дагы сонун кылып жазап берди. Биз сонунун жазатабыз. Ошон үчүн кыздар аккаунтун сактап калыңыз. Издеп каласыз. Ошондо мен эжекеме барып жазатыңыз. Анткени аябай сонун жазат.